Бул видео реферальный ссылканы алган жаңы катталуучуга тиешелүү. Демек, сиздер реферальный ссылканы кимге жөнөткөн болсоңуздар, аркасынан дал ушул видеону кетиресиздер. Эгерде сиз ушул реферальный ссылканы алган болсоңуз, мен сизди куттуктайм. Сиз өз алдынча Faberlic компаниясына катталууну чечтиңиз. Эми сиз ушул ссылканы басыңыз. Сизди Faberlic компаниясы ушундай соонун өзүнүн белеги менен тосуп алмакчы. Сизге бул жерде кайсыл учурдан баштап кайсыл учурга чейин катталсаңыз, кандай белекти ала турганыңыз жазылуу болот. Бул 26 февралдан 17 мартка чейинки коюлган белектер. А эгерде сиз 18 марттан ары же болбосо июнь, июль, август айларында катталган болсоңуздар, ошол сиз катталгандан кийинки каталыкты ала турган белегиңиз ушул жерге сүрөтү чыгып калат. Бул биздин учурда 26 февралдан 17 мартка чейин катталып биринчи заказын жөнөтүп жана төлөгөндөргө, мына 17 мартка чейин төлөгөндөргө гана ушул белек берилмекчи. Бул корейская серия. Ар бир каталогдун белектери ар башкача болмокчу. Буну дал ушуну көргөндөн кийин сиздер ылдыйраак түшөсүздөр да бул жерге населенный пункт жазасыздар. Мисалы үчүн Бишкек болсоңуздар, сиздерде бул жер таптаза болот. Мен жана белгилеп койгон үчүн Бишкек деп чыгып калды. Эгерде Бишкекте болсоңуздар, сиздер Бишкек деп жазасыздар. Бишкек деп жазып, бир аз күтсөңүздөр, сайт өзү таап берет. Бишкек, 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 Кыргызстан деп. Мына ушуну белгилеп коесуздар. Эгерде сиздер Кыргызстандын башка жагында болсоңуздар, балким Ошто, Ош деп жазсаңыздар, мынакей Ош, Карасуйский область, Ош, то есть Карасуйский район, Ошская область деп мынтип чыгып калат. Эгерде сиздер балыкчыда болсоңуздар, балыкчы деп жазасыздар. Бир аз күтөбүз, күткөндөн кийин дал ушинтип район, область менен чыгып калат. Мисалы үчүн Кочкор деген дагы бар. Кочкор дегенде Кочкор ата деген дагы бар. Күтүп турабыз. Бул жакта Кочкор ата да чыгып калды, Кочкор айыл деп да чыгып калды. Ушул жерден өзүңүзгө туура келгенин тандап аласыздар. Айтор кайсыл аймакта болсоңуздар, ошол аймактын атын жазасыздар. Мисалы үчүн өтө майда айылдар жазбайсыздар. Мисалы Кочкор районуна караштуу айылдар Кочкор деп жазсаңыздар болот. Балыкчынын айланасындагы Кара Шаар, Ак Өлөң, Кара Өлөң деген сыяктуу айылдар балыкчы же болбосо Баканбаев жакын болсо Баканбаев деп жазасыздар. Тоң району жакын болсо ошондой эле Түп деп да жазсаңыздар болот. Каракол, Чолпон ата деп айтор майда айылдарды эмес, ошо кайсыл айылдар, кайсыл шаар же болбосо кайсыл айыл сиздердин районуңуздардын центри болуп саналса, ошону жазасыздар. Андан кийин бул жерге фамилияңызды жазасыз, атыңызды жазасыз, отчествоңузду жазасыз, жынысыңызды жазасыз, имейлиңизди жазасыз, электронный поштаңызды. Андан кийин телефон номериңизди көрсөтөсүз. Башка жакта жашасаңыздар, Москва, Казакстан болсо, анда дагы бул жерден өзгөртөсүздөр. Андан ары бул жака дата рожденияны жазасыздар. Бул жерден болсо согласно получить, муну да белгилейсиздер. Анан согласно на обработку деп ушул жерге да галочка коесуздар. Баардыгын толтургандан кийин галочканы койгондон кийин бул жер кара болуп күйүп калат. Ошол кара болуп күйүп калган кезде зарегистрироваться деп басасыздар. Сиздер баскандан кийин катталдыңыздар дегенди түшүндүрөт. Кандайдыр бир белги чыгышы мүмкүн, сиз ийгиликтүү катталдыңыз деп. Мен азыр каттап көрбөгөндүктөн бул жактан баардыгын толтурбагандыктан айта албай жатамын. Дал ушундай жол менен оңой эле сиздер өз алдынча катталып алсаңыздар болот.